Грош менен күн өткөрүп, үстүбүздө үйүбүз болсо деп аракет кылган инсандарыбыз, жарандарыбыз Кыргызстанда абдан көп эмеспи? Азын улак акча топтоп, дал ошол топтолгон акчаны үйгө жумшап, бирок аягында үйдөн да акчадан да куру жалак калган инсандарыбыз бүгүн студиябызга келип, атайын өзлөрүнүн окуясын айтып бергенин турат. Бул ачыгын айтканда ток-шоусу. Саламатсыздарбы? Саламатсыздарбы, кош келипсиздер биздин студиябызга. Эң алгач эле сөзүбүздү баягы көрөрмандарыбызга жана катышуучуларыбызга түшүнүктүү болуш үчүн биз Миргүлдөн маегибизди баштайлы деп турабыз. Миргүл, кандай ой менен бүгүн студиябызга келип отурасыз? Бүгүн чакырылып келип, буга чейин договор түзгөнбүз ушул Андес ЖС компаниясы менен. Бүгүнкү күнгө чейин ошол биз ала турган үй дагы деле бүтпөй, бизге жалган айтып келе жатат. Сиз кандайча ал компания менен келишим түзүп калдыңыз эле? Сизди келишим түзүп калганда ошол жакка жарнамалап сизди тартты эле? Биз биринчи атам экөөбүз алабыз деп аракет кылып башка жерлерди карап келгенбиз. Анан мен командировкага кеттим, жумуш боюнча кеткенде атам газетадан карап калыптыр. Анан ал кезде эле уже соттошуп жүргөн экен бул компания, бирок ошол кезде деле объявленияга берип жүрүптүр да. Объявленияга берип, папам ушу газетадан ала калып, башка түрк компаниясынан алып, жалган аларды издеп жүрбөй, ушу кыргыздардан эле алайын эмне болсо деле өзүбүздүн Кыргызстанда деп папам барып алып, ошондо договор заключать, договор түзүптүр. Келсем түзүп койдум, калган акчаны бөлүп бөлүп бересиң деди. Хорошо деп, анан макул деп мен эметип калгам. Кийинки бөлүнгөн акчаларды бергичем болбой, телефондон аябай мен эметип атты да, алып келесиңби, бол тез тез акчаны батыраак алып келип төлөп кой. Анан мен бир тааныштарым иштечү ушу курулуш компанияларында, алар айтчу, мындай курулуш компаниялар акчаны талап кылганга акысы жок, бүт элек үйгө депчи. Алып келип, анан мен анан требовать этип баштадым да, качан бүтүрөсүңөр үйдү, акчаны алдыңар, бүтүргүлө десем, качып баштады, ар түрдүү шылтоолорду айтып баштады. Сыр болбосо канча акча бердиңиз эле башында? Биринчи бергенде 18 000 доллар бергенбиз, андан кийин почтам мен берип берип атып 5 000 доллар, 3 000 доллар берип атып 30 000 доллар бердик. Жалпы жолунан? Жалпы жолу менен. Эки батирлүү болмоксуздар, э? Сизге элеби? Жок, бир батирлүү квартира, бир квартира двухкомнатная квартира болчу да, анан эки комнаттуучу, эки бөлмөлүү. А жалпы мындай суммасы канча сом деп баалады эле? Жалпы суммасы квадратурасын 650 доллар деген. Андан кийин 650 доллар деп төлөп кетип атканбыз. Андан кийин мен спорлошуп уже мен уже требовать этип баштадым да, кана квартира бүтпөйсүңөрбү срокторун сурап баштап. Андан кийин алар перезаключение кылалы, силерге 500 доллардан 450 доллардан берели анда деп, анан мен атамды чакырдым, аны менен дагы перезаключение кылды папам менен. Андан перезаключениядан дагы алдашты, ремонтун да кылып беребиз, мунусун да кылып беребиз деп атам. Ошондо сиздердин кыялыңыздардагы ушу алабыз деген үй кайсыл даректе жайгаш керек эле, канчанчы кабатынан алып аттыңыздар эле, анан жалпы суммасы канчага сатып алып аттыңыздар эле? Жалпы суммасы 31 000, 32 000 чукул долларга барып калат. Эки бөлмөлүү батирди 32 000 долларга. Сиз 30 000 долларды колуна карматып бергенсиздер. Карматканбыз. Азыр үйдөн дайын жокпу ошондо? Үйдөн да дайын жок, акчадан мен чуркап атып, мен финполицияга бардым, башка жерге жазып, анан артынан чуркап атып, араң 4 000 долларды кайтарды. Азыр 26 000 доллар калды да. Ошо калды, ошо ойдон жок, албай трубканы, папам келип перезаключение кылды. Ошо менен жок. Азыркы учурда чындык издеп көрүнгөн жактарга, эки көрүнгөндөрдүн эшигин каккылап, ушундай акыйкатты издеп жүргөн кезиңиздер турбайбы? Биздин катарыбызда дагы бир дал ушул компаниядан жабыркаган инсаныбыз келип отурат. Саламатсызбы? Сиздин окуяңыз кандайча болду? Сиз кандайча дал ушул компанияга кабыл калдыңыз? Биз ошо жылуулук болсун деп эт аш үйдөн карайлы деп ошо карап жүрүп рекламадан таап калдык. Анан компаниясына офисин сурап, телефонуна чалып барып, Гүлнара Үсөнбаеванын өзүнө жолуктук, мен директормун деп ошентип өзүн тааныштырды. Анан бул
салдын аткан үй качан бүтөт деп ошон теме кылсак 2018 жылы ноябрда ключун беребиз деди. Ан канчадан квадрат метр канчадан болуп атат десек 450 сомдон деди. $50 деди. Биз ага чейин башка немели компанияларга бардык 600-800 доллардан деген үчүн кичине арзаныраак болсо деп издеп жүргөнбүз да. А ошондон $450 деп ошентип эме кылгандан биз ошол эмени көрөлү, кайсыл эмеде адресте деп ошентип эме кылсак Бишкек шаарынын микрорайон жал Курчатова 5К деген адресте экен бизге ошо адресин айтып берди. Барсаңар ошо жакта строительдердин бригадири бар ошого жолугуп көрүп келгиле деп жиберди өзүн. Анан биз ошо жака барып эме кылсак 4-5 этажга чейин 8-нче этажга чейин корпусу курулуптур, анан 5-нче этажга чейин кызыл кирпич менен сырткы эмелери салынып аттыр да, бир 10 болгон строительдер иштеп аттыр. Анан биз көрүп, аякты эми жактырдыңыздар, канча акча төлөдүңүздөр сиздер? Анан биз ошо баш аягын ошо биз 4-нче этаждан студия деп 60 квадрат метрди тандап, ошо эми компьютерден карап, жанан ошого деген $27,000 баалады да. Биз ошонун сразу $1,000 төктүк дагы, 2-3 күндөн кийин келип ошо $15,000 төккөнбүз. Анан дагы төккүлө деп бизди троить этип баштады Гүлнара Өсөнович. Калган суммасын төккүлө деп. Анан биз ошо строите курулуп аткан үйлөргө барып эме кылсак токтоп калды. Биз төккөндөн кийин бир айдан кийин токтоп калды. Жалпы жолунан канча сумма төктүңүздөр сиздер? Жалпы жолунан ошо $15,000 төктүк. 15,000. Ошондон бери 2018 жылы ноябрь айында бүтүүңөр азыркыга чейин бүтпөй. Азыркыга чейин бүтпөй келет. Эмне деген шылтоолорду айтып атышат? Эми Гүлнарага ошо эмне себептен мындай бүтпөй калды деп биз эми ноябрда барган жокпуз. Эми бүтөт деген убактачы. Биз 2019 жылы февралда барсак силердин комнатаңар сатылып кеткен. А бизге чейин эле ал комнаталар бизге чейин эле башка пайчиктерге сатылган экен. Биз алган эми комнатачы. А биз аны билбептирбиз. А эмне себептен мындай сатылып кетти деп ошентсе өзүңөр биз биринчи ошо школ жактан деп алганбыз да. Ал кайра башка жактан ушу силердик ушул жака которулуп калды дегенде биз аны аяк көлөкө жакта албайбыз. Бизге өзүбүздүн комнатабызды бериңиз деп требовать эткенде анан ошо силердики сатылып кетти деп ошентип айтты. Анда сатылса биз эмне кылабыз анда сатылып кетсе десек силердин акчаңарды кайтарып берем деди. Анан мейли анда бизге акчаны кайтарып бериңиз биз башка жерден эме кыласыз макул макул кайтарып берем деп кетти. 10 күндөн кийин келгиле 10 күндөн кийин полный акчаңарды берем деди. Биз барсак ошо 10 күндөн кийин биз жаман сөздөр менен айтып кабинетинен кубалап чыкты да. Анан ошол келишим түзгөнсүздөр да юридикалык жактан? Келишим договорун келишим түзгөнбүз, квитанциялар бар. Сиздер ошол келишим түзөрдүн алдында мындай юристтерге дасыкан адистерге кайрылып көрдүңөр беле? Кайрылып деле көргөн эмеспиз. Эми барганда ушу баардык эле пайщиктер биз барганда бир пайщик бар экен ошо акчасын төгүп атат. Мына булар деле мындай кылып алып атат деди. Анан тиякта строительдер эми куруп атса ишендик да биз деле жакшы ой менен барып. Рахмат сизге. Мынакей биякта дагы байкелерибиз олтурат. Байкелерибиз дагы дал ушул компаниядан жабыркагандардын бирисиз э. Сиз кандайча дал ушул компаниядан үй алайын деп калдыңыз экен? Меники башкачараак болуп атат булардыкына караганда. Себеби мен биринчи техника өткөргөн бир балага буларды иштейт экен да, анан бир машина берип сатып, то есть ал машинаны ордуна бартер кылып айтыпшыз, ошондой болгон. Анан кийин ошону менен эле илешип кеттим. Ал көрсө ушул компанияда иштейт экен, кийин дагы келип бир машинамды алып, эки машинаны алып ошо менен. Анан кийин акчаны требовать этсем ушул компанияны таап, ошо квиток бүт договор менен башка бир фамилия менен бирөөдүкүн мага берип айтыптыр, ушундай аракеттерди кылды. Анан кийин мен ишенбей ошол нотаристерге чейин барып сурап, көзүнчө болбойт, бул менин фамилиям өтмөйүнчө болбойт экен деп эметсем дагы бир айча жүрүп, анан кийин эмнегедир ошол документти мага которуп бере турган болушту. То есть фамилияма полностью документально өткөрүп берем, анда машинаңарды бергиле. Дагы 3 машина, ошо менен 5 машинаны ала турган болду да. Сизге үй бермей болушту? Үй бермей болду, баалап ошол. Анан жалпы суммасы канча сом машина? Жалпы суммасы ошол булар көтөрүп жүргөн эле квиток менде да бар. Ошондой квитокто $25,000 болгондо башка фамилия эзи менен чыгып калды, башка бирөөдүн фамилиясы менен договор полностью квиток менен мага көрсөтүп аракет кылды тиги жигитчи. А мен болбой койдум, жок, бул документ менчи болбойт, мен өзүм фамилиям өтмөйүнчө мен бере албайм, мага эки машинамды кайра бер деп требовать этсем
кийинчер бир айдан кийин кайра ошол офиске барып чакырып, ошол офистен бул фирма менен таанышып калдым да. Барсам вроде бүт жакшы, ага чейин жана булар айткандай биринчи этаж салынып аткан. Действительно биринчи этаж салынып, ошол жана бир Алмаз деген жигит ошол жерде прораб болуп, ой бүт жакшы, баары жакшы, алып берсеңер болот деген эне хорошо, анда жүрүп аткан эмне болсо деп ой менен барып, мейли анда деп эки машинанын үстүнө дагы үч машина берип тиги документти полностью мага ошо Гүлнара Үсөнбаева деген генеральный директор өзү кабинетинде ошол отуруптур да, бухгалтерия иш кылса рабочийлердин баары бар экен, офисине кирип таттынакай баарын көрсөтүп, макетине чейин баарын аябай мактап, рекламаны аябай жакшынакай кылып көргөзүптүрүн, анан эмнеге алыс болбойт мен качан бүтөт десем айтты, договордо баары жазылуу, договордо действительно 17-ші жыл ноябрда, то есть декабрда, мен мартта алгам, декабрда буйрса үйлүү болуп каласыңар деди. Сүйүнгөнүм менен кудуңдап мейилдеп машинелериңизди берип, алардын баарын переоформлять этип, машинаны бергенче переоформлять этти полностью. Гүлнара өзү машинкасына басты, өзү кол койду, печатин басып тиги документти менин көзүмчө тытып туруп бурнага салып, мынакей бүттү силердики, декабрга чейин буюрса жаңы жылга чейин үйлүү болуп каласыңар, анан ички жасалгасын өзүңөр бүтүрөсүңөр деди. Мен ага аябай ишенип, анан анда деле берген жокмун, ал эми машина короодо, то есть гаражда турат бир жерде, аны берген жокмун. Анан кийин аны поэтапно алышты аларчы, сразу эле сатылып кеткен жок да ал машина, грузовой машиналар. Поэтапно дегенде кандай, акыркы машинаны почти бир жылдан кийин алышты, ошол эле алачы. То есть бир жылдан кийин деген себебим бир алты айдын ичинде алып бүтүштү жана беш машинаны полностью өздөрүн өткөрүпчү. Анан кийин бир машина кайра бузулуп келип иштетип атам деп тиги жигит, ошолордун эле фирмасында чогуу эле иштеп жүргөн эме, кайра менден жасатып, айтор ишилса эми мен Гүлнарадан эметсем, жок сен деген ошол балага бергенсиң, мен эчтекени билбейм, мен сен мага акча төккөн эмессиң деп ушинтип, азыр башкача бир машинадан да жок, үйдөн да жок, азыр машинадан жок, азыр куржалак. Бирок Гүлнарага барсам, ой сен пока тиги баланы таппайынча дейт, ал баланы мен каяктан табам, мен деген документ турат десем болбой эле, айтор ишилса арды экен айтты эле, өтө жаман нерселерди кылып атат. Эми жаш өткөн сайын нерв иштеткиң да келбейт экен, мейли быйыл болбосо эмнеги жыл бүтөт деп коюп мен деле көңүл кош жүргөм. А так билген эмесмин буларга окшоп көп кишилерди алдап жүргөн, мен ойлоп аткам мени эле алдап жүрөт го депчи. Көрсө дагы бир айта кетчү нерсе, мага окшогон дагы бир жигит мага келип неметкен, ал 36 000 тоже мага туура ошо, ал бирок 8 000 доллар бердим, анан калганын ошондой техникага менен берип 36 000 өткөрүп койдум, меники эки комнаталуу болчу деди да. А меники басат 500 доллардан квадратный метрин, 9-чу этаждан деп барып көрсөткөм, прямо ошол макетинде көрсөткөм баарын, тиги үстүнө чыкканда тиги немелерди да көрсөткөн, жана кыялыңызда жашап аткан турбайсыз деп ошол видео. До сих пор эле жашап атабыз, азыр бактылуу болоор деген. Дал ушул пайщиктерди, алданып калгандардын баарын башын бириктирип, мындай эл алдына алып чыгып, мындай акыйкаттык издеп жүргөндөрдүн катарында сиз дагы барсыз да. Сиз дагы кандайча дал ушул компанияга кошулуп калдыңыз? Биз жолдошум экөөбүз жаңыдан баш кошуп 2014-жылы 2 айдан кийин кайнатам бизге үй алып берейин, силерге белек кылып деп издеп калышты. Ошол издеп жүргөн учурда 2015-жылы март айында жолдошум менен кайнатам рекламадан улам телевизордагы ушул жарнаманы көрүп калды, аны строин. Анан директоруна чалып Гүлнара Үсөнбаева менен жолукмай болушту. ЖСК Анез Строй деген групп строительный фирма экен. Жолдошу менен кайнатам барып, аял экен, офиси бар экен, баардыгы жакшы экен деп, анан үй салынып аткан объектини барып көрүп келдик чогу. Бишкектеги жакшы микрорайондордо жолдошум экөөбүздүн будущийибиз үчүн ал жак аябагандай жакшы болчу. Детский садик, школ, больница дегендей. Анан жолдошум экөөбүзгө жагып ошол жактан үй алмай болдук. Кайнатам менен барып 6 мартта договор түзүшүп 27 000 долларга бир бөлмөлүү үйдү 8-этаждан 41 квадрат метр бир бөлмөлүү үйдү алдык. Биздин договор боюнча бул үй 2016-жылы бүтмөк. 2016-жыл келди, жолдошум экөөбүз ага чейин барып Россия жергесине барып иштеп келелик үйүбүздүн отделкасына деп жолдошум экөөбүз кетип калдык Россия шаарына, Россия мамлекетине.
кетип калдык, бир жылдан кийин чалдык. Гүлнара Усенбаева бизге азыр кичине кечигип атабыз. Билесиңер да, Кыргызстанда азыр кризис болуп атат. Эмки жылы сөзсүз бүтүргөнгө аракет кылам деди. Макул деп эмки жылда келдик. Эмки жылы чалсак дагы деле ушул. Мен кредит ала албай атам, пайшиктер акчамды төлөбөй атат. Деген шылтоолорду айтат. Анан жолдошума мен айта баштадым тынчсызданыпчы. Жолдош канча жылдан бери бүтмөк үй жөнүнөн эле турат, стройка жүргөн жок канча жылдан бери. Бул жерде андан көрө азыр акчабыз ошол 27 миң долларга биз азыр даяр эле үйдү алалык, андан көрө акчабызды кайтарып берсин дедик. Гүлнара Усенбаева, сен полностью төлөдүңөрбү? Баарын төлөдүңөрбү? 27 миң долларды бардык. Первый взносу жок, полный эле төлөп салдык жолдошума көз. Анан Гүлнара эжеге түшүндүрүп айттык биздин ситуацияны. Эже, бизге азыр аябагандай үй керек болуп атат, ошондуктан бизге үй таап бериңизчи, готовый эле. Же болбосо акчабызды кайрып берсеңиз, ошол үйгө, ошол акчага өзүбүз деле таап алалык десем, макул, 2018 жылдын декабрына чейин таап берем деди. 2018 декабрына чалсак бизди урушуп койду. Эмне болуп атасыңар? Менде деген көрүп атасыңар го, биякта деген аябагандай мошенниктер көп болуп, ошолор менен алышып жүрөм деп мени урушуп койду. Мени 9-тан кийин чалбагыла, мен деген эртең жумушка свежий барышым керек деп. Анан макул деп дагы 2018-тин былтыр май айында жолдошум келип айтты, эже болду, кереги жок үйүңүздүн, акчабызды эле чыгарып берсеңиз өзүбүз алып алабыз деп. Анан эже дагы мен акчаны бере албайм, азыр күтө тургула дегенден кайра дополнительный соглашение түздүк. Октябрдын ушул 2018 жылдын октябрына чейин полный акчаны кайрып берем. Проценти менен деген. Октябрга чейин күтүп жүрдүк жолдошум экөөбүз. Октябрда чалсак телефонун албайт. Чёрный списокко салып салган бизди. Кайнатам болсо өтүп кетти былтыр ушул үйдү күтүп жүрүп. Кайнатам өзү алып берген үйдөн өзү чай ич албай, өзү көрбөй ошо үйүнү өтүп кетти. Анан жолдошум экөөбүз эмне кылабыз деп кайра мен 1-декабрда келдим. Балдарымды алып алып, андан бери мен 2 балалуу болдум 2015 жылдан бери. 2 балалуу болуп, балдарым менен келип, офисине кирип бардым, эже, мен учуп келдим, мен азыр барарга жерим жок. Деп 12-ге чейин отурдум. Гүлнара эже мени коркута баштады, мен сени милиция чакыртам алдыгы жерден кетпесең. Алды жактагы офистеги ценный бумагаларым жоголсо, сен күнөөлүүсүң деп. Анан айлам жоктугунан Первомайский РОВД-ны чакырып ошо жерден арыз жаздым. Арыз жазгандан кийин алар кетип калышты. 12-ге чейин отурганда айтты, мен сен съем квартираңды төлөп берем эртең деди. Анда дагы мен ишенип алып эми балдарым менен 12 саат отуруп аябай кыйналып кеткенден балдарым туугандар ыстыкына алып кеттим. Ошондон бери азыр туугандар ыстыкында жашап атам. Төлөп бербей аткандан айлам жок, пресс конференция уюштургам. Мен деле ойлогом, бул жакта алданып ушундай жол менен келаткан жалгыз мен экенмин деп. Бирок пресс конференция уюштурганда мени адвокатым аркылуу, телефонум аркылуу мага азыр 30 пайшик кайрылды. Ушундай жол менен ала албай жүргөндөр экен. Анан мен өзүмчө изилдей баштадым. Ленинский РОВД-га барып начальнигине кирсем 5 пайшик аяка жазыптыр, 8 факты менен дело ачылып ГУВД-га жиберилген. Биз муну Гүлнара Усенбаеваны камаганбыз, бирок кандай способ менен чыгып кеткен аны билбейм деп жооп берди. Первомайскийде дагы 3-4 заявление бар экен. Анан Миргүл пайшик мага ошол аркылуу чалып Финполго жазганын жана прокуратурага кайрылганын айтып калды. Азыр мен списогум боюнча алдангандардын саны 25-ке чукул. Берсеңиз ошол списокту. 25 киши ушу сиздерге кайрылып кайрылганы. Булардын ичинен каза болуп калгандары дагы бар экен. Үйдү күтүп жүрүп инфаркт болуп инсульт алып. Ошондуктан госоргандарга меники РППга катталдыбы, катталбала элекпи азырынча жооп ала албай атам Первомайскийден. Бирок элдин ушунча элдин баары арыз жазып ушунча элдин баары жүргөндөн бери эми бул кандайча түшүнсөк болот? Азыр элдин баары ушул квартираны алабыз деп деген үмүттө азыр квартирада жашап атышат. Алардын квартираларын эч ким төлөп берген жок. Азыр мен дагы ушундай жаман акыбалда турам, мен 2 балам менен азыр барарга жерим жок. Пресс конференцияда Гүлнара Усенбаева барып
эртеси уюштуруп, өзү дагы сүйлөп тур. Мени деген Атлант холдингтин кишиси деп. Мен эч кандай андай эмесмин. Мен дагы ушул аны стройдун эле потерпевшиймин. Мен Атлант холдингтин мен үй алган эмесмин, мен аны стройдун алганмын. Мен Гүлнара Усенбаевадан алганмын. Ошон үчүн Гүлнара эжеден аябагандай суранарым. Гүлнара эже, мен эртең ушул кыш маалында квартиралап азыр издеп жүрөм. Эртең эки балам ооруп калчу болсо, Гүлнара эже жооп бербейт ага, мен эле жооп берем. Жана момча адам ыйлап эле жүрүшөт. Мен дагы азыр ыйлаган эле абалда турам. Буга ким жооп берет? Мен жогорку кеңештин депутаттарынан дагы президентибизге дагы ушундан бери обращение кылып жүрөм. Эч кандай реакция болбойт. Бирок дагы обращение кылат элем. Ушул нерсеге кайдыгерлик калтырбай, ушул алданган адамдардын просьбаларын кандайдыр бир чечип берет деген, оң жол менен чечип берет деген, өзүбүздүн акчаларыбызды ала алабыз деген үмүттө дагы СМИлерге кайрылганга аргасыз болуп атам. Мындай өтө ушунчалык мындай жаман абалга кабылган экенсиздер да, карап туруп чын эле сиздердин абалыңарды көрүп мындай бизге дагы ушунчалык жаман болуп атат дегендейчи. Мынакей бизде атайын Даскан юрист Марипа Жени атайын чакырганбыз. Менчи дал ушундай маселелер менен сиздерге көп эле кайрылса керек, Марипа Жени. Эмне себептен ушундай клиптер болуп калып атат биздин жарандарыбыз? Тилекке каршы мына азыр бул кишилерди угуп отуруп мен да абдан бир жаман акыбалда калып отурам да. Тилекке каршы дагы эле биздин өлкөбүздө юридикалык сабатсыздык абдан көп болуп атат да. Биздин жарандарыбыз ошо өздөрүнүн укуктарын билбейт. Биздин жарандарыбыз ошо документтерди кандай тастыкташ керек аны да билбейт. Эми бул ситуация боюнча менин маалыматым боюнча Кыргызстан боюнча ошо 4000 ашык адам алданып жүрөт азыркы ушул маселелер боюнча. Тилекке каршы биздин азыр бул тууралуу мыйзамыбыз да жок да, бир гана жарандык кодекс менен жана керектүү укуктарын коргоо боюнча эле мыйзам бар да. Эми менин билишимден караганда азыркы учурда бир депутат Айда Исмаилова болуш керек, ошол мыйзамдын долбоорун түзүп атат да. Именно ушул баягы үлүштүк келишимдер боюнча, үлүштүк катышуу боюнча. Эми жерде эң биринчи сиздердин баягы билбегенсиздер, же болбосо мына буга эфирге чейин сүйлөшүп отурдук, билимдүү адамдар деле бар экен арасында. Бирок эми юридикалык жактан билимсиз болуп калып, негизи бул мындай болуш керек эле да. Бул маселелерди чечип, бул маселелердин боюнча кайрылганда эң биринчи ошол курулуш компаниясы юстиция министрлигинде регистрация өттүбү эле, ошону текшериш керек болчу. Ошол курулуш жүргүзүүгө укугу барбы, лицензиясы барбы, ошону караш керек эле. Андан тышкары ошол жер курула турган, үй курула турган жер кимге таандык? Ошол курулуш компаниясына таандыкпы же башкабы? Азыркы учурда билип атам, аларга таандык эмес экен. Азыр сиздер билдиңерби, ошо аларга таандык эмес экен? 6 декабрда барып госрегистрдан выпискасын чыгарып келдим, ал жерге кимге таандык экен. Азыркы учурда деген мэрияга таандык экен, ограничениясы бар жер экен. Ошол жерде деген бул жер алдыгы жерде без строения деп турат жазылып. Бирок 7 жылдан бери мен билгенден ал жерде азыр 9 этаждуу үй объект турат. Ошондо мэрияда бул без строения, а бирок ошо жерде факты түрүндө 7 жылдан бери турат. Менин берейин деген суроом, мындан башка дагы мэрия же болбосо Бишкек шаары боюнча ушуларды текшерген адам барбы? Тилекке каршы мен жана айттым го, ошо биринчи ошо жер кимге таандык билиш керек эле да. Жерде укугу бузулган, ошол жерге жердин ээсинин укугу бузулган, документ боюнча өзүнчө турат, курулуш компаниясында өзүнчө турат. Ошол жагында карап анан биз жана айтып атпайбызбы, эң биринчи биздин дагы бир мүчөлүштүгүбүз ошол келишимдер нотариалдык тараптан тастыкталбай атат да. Бул жөн эле компания, өзүнчө эле баягы типтүү келишимдер бар экен өздөрүнүн. Ошол типтүү да келишимди түзүп эле өзүнүн печатин коюп, жарандардын колун коюп эле ошону менен бүттү болуп калып атат да. Азыр буларда мындай мүмкүнчүлүк жокпу, мындай кайтарып алууга, мынау РОВД, УВДга кайрылып атышыптыр? Бул негизи жана келишимдери да бар экен бул кишилердинчи. Ошол келишимде баардыгы жазылыш керек эле. Биринчи кайсы компания, ошол кандай үй, аянты канча, кайсы жерде, дарегин баарын көрсөтүп. Форс мажордук абалсыз түзүлүп калган учурда кандай болот? Мен
көліктердің барын қаражып, форс-мажор бүт қаралыш керек та. Ошон бардығын тақтап тұрып, анан кейін сіздер мұнау жер атқарылбай қалды деген ошол қанша жылдан бері мына 5-6 жылдан бері жүріп тұрсыздар. Ошондон бері эле қарап, ошол атқарылбай қалған пункттарға жаңағы орысша пеня деп қойды, ошол төлөнүш керек та. Ошого силер сотко кайрылышыңар керек болчу. Багы РОВД, прокуратура, ал өзүнчө иштер, ал жана мошенничество деп коюп, жерде, бирок бул жерде гражданское правовое отношение болуп атат, жарандык укуктук мамилелер болуп атат. Ошон үчүн бул келишим боюнча сиздер сотко кайрылышыңар керек болчу да. Мунулар аткарылбай атат. Мөөнөтү мынунча болду. Биз төлөнгөн акчалар мынча болчу, ошону кайтарып берүү же болбосо ошол тиги алардын жоопкерчилигин карашыңар керек эле да. Кайрылып көргөн эмес белеңби сотко? Кайрылалы десек сотко. Сотко кайрылганда гражданское право, сиз айткандай, гражданское право деп ал сотко кайрылган менен сот жылдыра берет да, мисалы үчүн узак мөөнөткө жылдырып кое берет. Аны каматкан чакта дагы же неметкен чакта дагы бизге акчаны кайтарбайт. Эми ошол соттун чечими болуптур. Бүгүн бир айдан кийин ошол слушанияны коет допустим, анан бир жыл каралабы, эки жыл каралабы, силер 6 жылдан бери жүрүп атпайсыңарбы? Ал деле чечилет эле да. Соттун өздөрүнчө мөөнөтү бар. Ошол сот караш керек же туура же туура эмес деп сот кана коюлат бул жердечи. Анан ошол биздин жана курулуш компаниябыз көп болот па ушундайчы жеке өзгөчө. Эми негизи мындай болуш керек эле да. Эгерде алар өз кызыкчылыгын карап атат. Эгерде банктан кредит алса ошол курулушка, анда алар процентин төлөш керек, андан мөөнөтү болуш керек, туурабы? А сиздерден акча алганда алар эч кандай процент төлөбөйт дагы, эч кандай мөөнөтү да көрсөтүлбөйт. Ошон үчүн ортодо ошол акчаны жарандардан чогултуп алып колдонгон компаниялар да бар да. Азыркы учурда ошо 70-80% акчалар ошо жарандардын акчасы колдонулуп атат да, бири бирин жана сиздер айтып атпайсызбы, эртең кел, бүгүн кел, же болбосо кайтарып берем, кайтарып бербейм дегендей. Ошол маселе ошондон чыгып атат да. Негизи ошондо сөзсүз түрдө мыйзам болуш керек, сөзсүз түрдө ошол баягы мамлекет тарабынан бир көзөмөлдөө болуш керек. Анан кийин нотариалдык тастыктуу деп мен сөзсүз айтат элем да, азыркы жарандык кодекске караганда тыянак кылсак сөзсүз нотариалдык тастыктуу болуш керек деген, бул эки эле маселе каралганда бул жанагы мыйзамда көрсөтүлгөн учурда жана эгерде тараптар өздөрү барып бир мындай кеңеш иретинде айтып өтөсүзбү Марипа эже? Мисалы үчүн азыркы мынакей азыр миргүлдөр башка эжекелерибиздин баары мындай жабыркап калган экен да, дал ушундай абалга кириптер болбош үчүн жарандарыбыз эң оболу баягы келишимдерди алып туруп нотариалдык каттоодон өтүш керек. Эң оболу ошол компанияны текшериш керек. Мына бул кыздар айтып атпайбы, офиси бар экен, директор отуруптур деп. Азыркы учурда андай алдамчылыктар да көп, бир кабинетти алып эле мына биздин офистебиз дегендер. Эң негизги юридикалык документтери жана каттоо күбөлүүгө лицензиясы, курулушка укугу бар деген. Андан тышкары ошол сөзсүз түрдө келишимди нотариалдык жактан тастыктоо деп. Эгерде сиздер талап кылсаңыздар, жок нотариустан тастыктай эле десеңиздер, алар милдеттүү тастыктаганга. Мен ушул суроо менен Гүлнара Усенбаевага жайында кайрылгам. Анткени баардык юристтерге кайрылсак эле бул договорңор азыр силасы жарамсыз. Анткени нотариалдык тастыктаган эмессиңер дегенден Гүлнара эжеге чалып айттым да, Гүлнара эже нотариально заверенный эмес деп атат. Ушуну бир нотариально заверенный кылбай элекпи, биз дагы өзүбүз үчүн үйдө отуруп күткөнгө тынч күткөнгө десем, Гүлнара эже болбой койду. Менин паспортум просрочился, анан дагы ушундай деген шылтоолорду айтып такыр болбой койду. Бирок мен азыр билишим боюнча азыр өзүм айлам кеткенде эки баламды үйгө таштап коюп өзүм акырындан биле баштадым. Ошондо Атлант холдинг менен Гүлнара эженин мурунку жердин ээси 49 жылга арендага алыптыр. Ошол экөөнүн ортосундагы договор не заверен экен.
катталган эмес госрегистрга. Ошондуктан изначально өкөнүн договорунда ошибка кеткен, а биздики эми андай болбойт деп айтышты да, магачы. Сиз өзүңүз жүрүп эле өзүңүз адвокат, юрист болуп аткан турбайсызбы? Алек болуп атып эле ушундай болуп аткан турбайсызбы? Мен ошол биздин да тилекке каршы ушундай болуп атпай, уже окуя болуп бүткөндөн кийин анан изилдеп барын билип атабыз да. Жерде негизгиси юристтер сөзсүз түрдө болуш керек да. Сөзсүз түрдө. Эгерде юристтер баягы карап, мен үчүн нотариалдык тастыктоо милдеттүү түрдө болуш керек деп атам да. Азыр тилекке каршы ошо жарандык кодексинин 163 беренесинде экилүү учур, жана мен айтып кеткен экилүү учур бар да. Ошон үчүн өзгөчө ушул мына ипотека деп атабыз, же болбосо ошо бири бирине мындай толук эле жанагы үйлөрдө акчаларды берип үйлөрдү алып атасыздар. Ошондо сөзсүз түрдө нотариус, анткени нотариус деген юрист. Жогорку билимдүү юрист. Ал биринчи ошол келишимди тастыктоодон мурун бардык документтерди текшерет да. Чындык деле бар. Жана бизде калп фирмалар деле чыгып атпайбы? Ооба. Регистрациясы жок. Ошонун бардыгын нотариус текшерип, бардыгын тастыктайт эле да. Азыркы учурда эми мен чындап барарга жерим жок. Эки бала, биз жолдошум экөөбүз атайын эки бала менен ушундай, башка балдарыбыз менен ушундай ситуацияга калып калбайлык деп, ошон үчүн 2016 жылы бүтчү үйдү алганбыз да. Эми бул жерден ага ар бир адамдын ак эмгеги да жана төлөнгөн акчанын баары адамдын ак эмгеги менен төлөнгөн акчалар, аларды дагы биз бирөөгө жөн эле подарка кылып берип кое албайбыз да азырчы. Ошо ошончо акчаны аз сумма эмес э, ошончо акчаны берип атасыздар, ошончо акчаны өткөрүп берип аткандан кийин ошо мыйзамдуу түрдө жасаш керек эле да. Азыр биз дал ушул сиздер айтып аткан Гүлнара Үсөнбаева дал ушул Анастрой компаниясынын генералдык директоруна биз эфирге чакырып, юристтериңизди же керектүү кишилерди дал ушул компаниянын өкүлдөрүн өкүлчүлүгүн дал ушул студиябызга чакырганга аракет кылдык. Бир эмес бир нече жолу эмнегедир телефон чалсак, алар биздин эфирибизге келүүдөн баш тартты. Ошол себептен азыр дагы келиңиздер, дал ушул түз эфирде байланышканга аракет кылып көрбөйлүбү э? Биздикин албайт. Эмнеге? Ал чалып көрдүңөр беле? Чалып, ушу эфирге кирердин астында да чалдык албайт. Алган жок. Албайт. Эчтеке алса да жаман сөздөрдү айтат. Сиздер барсаңыздар качып жүрөбү? Качысында башка балдар отурат. Вообще жолобойт. Сиздердин телефонду албайт экен, менин телефонум аркылуу байланышып көрөлү. Биз байланышка чыктык элек, бирок бул ирет дагы албай койду. Башка телефондордон чалып көрбөйлүбү мүмкүн болсо? Караңардын эле телефондоруңарды билет да э, албай турбайбы? Очень жалко кыргыз элинчи. Мен ошол сиз айткандай нотариуска кайрылып текшерткем документтичи, мага чейинки адамдын наамындагы документ текшерткенде юрист, нотариус бар болот, ошон только буну фамилияны өзүңөргө которула, ошондо гана акчаны бергиле деген да. Ошону мен барып офисине барып анан ишенгени мен барып. Саламатсызбы, бул Гүлнара эжеби? Ооба, угуп атам. Гүлнара эже, биз сизге НТС телеканалынан чалып атабыз да. Сиздин жана компанияңыздан жабыркагандар бизге кайрылды эле, ушул боюнча эфир тартып аттык элек да. Өткөндө чалсак келип бербейм дедиңиз, себебин билсек болобу? Себеби мен бошогойму, анын үстүндө ооруп атам. А сиз дал ушул компаниядан көптөгөн пайщиктерден акча алып, квартирасын 2016 жылы бүтүрүп берет дептирсиз кээ бирөөнүкүн. Ошо боюнча качып жүрөт дейт сиздичи, бунун канчалык деңгээлде чындыгы бар? Эч кандай качкан жерибиз жок, кечөөнү эле эмнеге чыгып эле сүйлөдүк го. Анан ал айтып түшүндүрүп атсак деле алды тияка бияка методатын ачып, бул провокационный эме да, тияктын тиги компаниянын атылган колдун тукургу менен жүрүп атат окшойт да. Болбосо бул куш деген мартка чейин $750 берсеңер мен доп соглашение кылам, анан кийин мартка чейин анан эметип берем деген. Биз азыр данный момент долевой участие болгондон кийин бул акчанын баары тек сойкуга кеткен да, сойкуга туруп калган.
анан кайра эле азырлай бер дегенде бере албайт да, бул бере албайт да эч кимчи. Тем более Кыргызстан боюнча чоң-чоң компаниялар бүт эле бартырма иштеп атат, машина тигиндей мындай берели десем өзүлөрү деле машина берген. Албайм дейт Надежка, ага деген кичине убакыт керек. Гүлнара эжеке, биякта мына 25 киши 25 киши ушу пайщиктерден мынакей кайрылып атышат да, биякта Миргүл деген бар экен, Чынара деген бар, Айзада деген бар, кыскасы көп кишилер 25 киши кайрылып атат да. Мен планым баарын айтып түшүндүргөм. Ай тиги мына ЛБКС деген сайтын Атлант Холдинг жерди бербей улам кишилерди агитация кылып атат деп. Миргүлдү да бир убакта ошенткен. Анан айтып түшүндүрсөк атасы түшүнүп макул деп 99 баасын түшүрүп бергенбиз компенсация кылып. Мисалы үчүн сот деген ой не более 10% эметсе биз андан да көп түшүрүп берип атканбыз. Ооба биз эми дагы бир суроо, булар нотариалдык түрдө ошол келишимдерди каттайлы деген суроо менен сизге кайрылса сиз макул болбой атырсыз да? Жок, биз макул болбой аткан жокпуз, биз ага түшүндүрүп айтып атабыз. Нотариально кылып койсок болот, бирок эми ош регистрге барганга тигилер жактан ариф бар, биз улам улам мына 5 жылдан 4 жылдан бери кайра кайра ош регистрге берип атабыз запрос, регистрация кылгыла кылгыла деп. Эмнегедир отказ кылып атат, азыр сотто берилдик уже через сот. Дагы бир суроо Гүлнара эже, булардын үйү качан Дакардага түшүндүрүп коелисизби? Через сот регистрация кылынсын деген сотко берилди азырчы. Анын азырына жакында 23-нчү Мез районунун сотто сот болот, анан деген ошонун негизинде ошого чейин бизди момундай кылып атат да атайын. Гүлнара эже, дагы бир суроо, булардын үйү качан бүтүп, булар үйүндө жашап калат да? Мына быйылкы жылдырып айтып түшүндүрүп катта жөнөткөнбүз кээ бирлерине, кээ бирлерине оозэки айтып атабыз. Быйылкы 20-жылдын аягында бүтөт буюрса. Инвесторлор уктагы бар азыр. 2020-жылы булар үйүн алып калат деген ойдо отурбуз. Сиздердин планыңыздар да ушундай экен. Ооба, көбү төлөй болгон, мындай көбүрөөк төлөгөндөр кичине эметип атышат да, аларды түшүнүп атабыз. Мындай көбү деген булардын сөзүнө Атлан Холдинг биздин жерде айтып атат, биз коркуп атабыз деп төлөбөй коюшканда. Төлөбөгөндөн кийин бул далилой болгондон кийин биз башка жактан средство издешибиз керек да. Анан издетпей эле жыл моунтип кичине препятствиялар болуп атпайбы жаманатты кылуу. Февраль айынан бери сизди көрө албай атабыз офисте деп кайрылып атышат да, биякта мына жабырлануучу. Калп сөз эч кандай, офисте көрө албай элем мен жок болсом замдарым отурат иштеп атат чуркап, айтып жооп берип атышат. Мен менен телефон менен жок болуп калсам сүйлөшүп атышат. Эч кандай мен эч жака кеткен жокмун, кече жакында эле көрдүңөр деле телевиденияга чыктым. Дагы бир суроо, бул жерге жана машиналарды берип анан квартира алдым эле дейт да, дал ушул байкеде өзү кайрылып атат. Машиналарды дагы кымбат баалар менен берген да, алардын баары ылдый түшүргөнчү, ага карабай эле ошол наличка деп жазылып калгандан кийин ошол баасын кайра наоборот дагы түшүрүп берип атпайбыз. Түшүрүш керек болчу да, ЛБТК келтирип атышпайбы? Кыскасы, булар 2020-жылдын аягына чейин үйлүү болуп калышат деген ойду айтып атасыз сиз э? Ооба. Сиз эмне себептен биз телефон чалсак, ошо эфирибизге чакырсак келип берген жоксуз анда, Гүлнара эже? Биз бияка юристтерди чакырып алганбыз. Ошол строительство боюнча бошобой атабыз. Андай эметкенге булар информациясын беребесин, биз башка күнү өзүбүзчө деле беребиз. Жок, биз баарын бул ток шоу болчу да, баарыңыздарды бир студияга чогултуш керек. Ток шоу уюштуруп атат да. Жок, уюштурган жок, бизге жабырлануучу, биз деген мындай жабырлануучулар кайрылып турат да. Жабырлануучуну сот органдары чечет. Мен убактым жок мени кечирип койгула. Мейли, рахмат. Мына ушундай ойлор. Бүгүшүнүн сөзүнө караганда иши азыркы жанагы жер тууралуу сотко берилген турбайбы? Эми 23-үндө эле күтө туралы, 23-үндө кандай болот? Суроо бергим келип атат ушул жактан. Мени ушул жерден провокация кылып атат деп айтып атат да. Менин договорум турат. Бул жерден юристтерге дагы кайрылсам болот ушул жерденчи. Бул жерде дополнительный договорда Гүлнара эже деген 30-октябрга чейин полный стоимостьуңду проценти менен кайрып берем деп турат. Анан ушуну провокация кылып атат дейт. Мен азыр эмне деп түшүндүрүштү да билбей калдым. Эми бул келишим боюнча эгерде ошондой доп соглашение түзүлүп ушундай милдеттенмелерди алса, мөөнөтү өтүп кетсе, ушул келишим менен сотко кайрылсаңыздар болот да. Баарыбыз билгендей сотко кайрылыш үчүн 10% алат. 10% деген аны мамлекеттин жыйыны деп айтып атышса, но аны бериш үчүн бизде андай сумма жок да. А кандай болот ушундай учурда? Сот карабайт да биздичи жок да. Эми ал акчаны эгерде имамын табыш керек, ал мамлекеттик жыйын деп коет, аны бирок сот карап бүткөндөн кийин
ошол сумманы кайра тигилерден жигерип берет да. Курулуш компаниясында. Жок. Карыска карабайт. Ал төлөш керек болот да, э? Алдын ала төлөйт. Аны ким төлөйт, мисалы үчүн, эртек маңдай тери менен чогултуп алыптыр, анан ушул акчаны салып жибертер, булар деле мындай коркунучтуу болот. Ошо да. Нормал гарантия эч ким бербейт. Жок, ал сотко төлөй турган. Аны гарантия жок болгондуктан бериш да кыйын болот, азыркы соттордо ишенич өтөлөт атал болот байбы азыр. Мен мисалы 2 миң берип койсом, 3 миң берсе ошонун сөзүн сүйлөп атат, анан кантип биз сотко ишенебиз мисалы? Эми тилекке каршы сотко ишеним дагы ошондой кичине элдин ишеними азыраак болуп атат. Бирок эми ошол мыйзамда көрсөтүлгөн жарандык кодекс бар. Ошонун негизинде жана ишти караш үчүн, ошо процессти жүргүзүш үчүн мамлекеттик жыйын алынат да. Ал эми анан бүткөндөн кийин жана айткандай ошол мамлекеттик жыйынды кайтарып берет. Ленинский РОВД-га барганда начальнигине кирип, өзүмдүн ситуациямды айтып, байке жардам бериңиз деп ушинтсем, бул эже боюнча бизде дело 5% келген, арыз жазган, 8 факт менен деланы ГУВД-га жибергенбиз деп айтты. Анан Финполдо бар экен, бул Миргүл эже болсо прокуратурага да кайрылдым деди. Андан тышкары Первомайскийге мен өзүм жаздым, анан Гүлгак эжелер Первомайский РОВД-га жазыптыр. Бирок бул юрист айткандай эле бул граждандык правоотношения деп айтып атышат. Ошондуктан мен ошо сотко дагы жазып көрөйүн деп арыздарымды даярдап барып көрсөм, ооба госпошлина деген нерсеси бар экен. Аны эсептетип көрсөм, мен 27 миң долларга 45 миңдей болуп кетти. Өзүм 2 балам менен мынтип дагы алдан 27 миң долларды ала албай жатып, кайра 45 миң долларды төлөп беремби деп эми анын баары эле жолдошумдун, мен иштебейм, 2 балам менен үйдөмүн. Жолдошум болсо өзү Россия жергесинде иштейт. Бул Гүлнара эжеге берген 27 миң доллардагы ошо жолдошумдун Россия жергесинде түн уйкусу менен рисковать этип тапкан акчасы болчу. Анан дагы рисковать эткенден коркуп отурам да азыр. Мисалы үйлөрүбүздү сатыбайбыз да, лучше бизде үй жок, сатыбайбыз, алмашып ийдим крамга, КамАЗга депчи. Биздин акчаны бербей качып жүрөт. Муну эмне кылып берет эми? Акчаны берсе болмокчу, тамдан жок, эчтекеден сатыбайбыз деп качып жүрөт. Февралдан бери вообще жолго элекпиз. Офисине барсаң башка балдар отурууга болмот. Чалсаң албуттанат. Башым ооруйт. Мен дагы ушул пайшиктердин катарында жана жалпы пайшиктердин атынан Сооронбай Шариповичтен жана биздин Кыргыз Республикасынын госоргандарына аябагандай чоң кайрылуу жасайт элем. Биздин ак эмгек менен тапкан акчабызды, ата энелерибиздин ак эмгектерин көз карандысыз мамлекетте жашап аткандан кийин ошону чыгара алабыз депчи. Адилеттүү мамлекетте жашайбыз деп дагы да болсо ишенем. Ошондуктан Кыргыз Республикасынын президентине жана госоргандарына кайрыларым, ушул биздин ситуацияга кайдыгерлик мамиле жасабай өзлөрүнө алып кандайдыр бир деңгээлде жардам көргөзүп адилеттүү чечилет деген ой менен кайрылып кетким келет эле. Дал ушундай ой менен биз бүгүнкү берүүнү жыйынтыктагыбыз келет. Албетте бул инсандардын эмоцияларын кармоо эч мүмкүн эмес. Акыйкатты издеп каяка гана барган жок, аягында дал ушундай кайрылууларды жасаганга мажбур болуп атат. Маңдай териң менен жакшынакай үйлүү болом, ушул бир кереке жарасын деген үмүттө баягы акча чогултуп, ошондон бир үйлүү болсом, ак өргүлүү болсом деп атсаң, анан дал ошондой бир ишенип кимдир бирөөгө анан алданып ушул жерде же үйдөн жок, же акчадан жок калган абалыңыздарды көрүп мындай ыйлан келет экен да. Бул жерде Марипа эже айткандай бир чети жана кыргызстандыктарыбыздардын юридикалык жактан анча сабатсыздыгыбыз күнөөлүү болуп атса, бир четинен дал ушундай мамлекеттик органдардын дагы дал ушундай жарандардын укуктарын көзөмөлгө алып ушул керектүү деңгээлде чечип бере албагандыгы албетте бизди өкүндүрөт. Мыйзам иштеген өлкөдө мен ойлойм дал ушундай жабыркап, ыйлап, үйү жок, акчасын алдатып жиберген жарандар жок болот же аз болот деп. Бирок тилекке каршы биздин Кыргызстаныбызда дал ушундай силер менен биз дайым берүүлөрдү жасайбыз. Күн сайын телефон чалып кайрылгандарыбыз көп деп айтсам жаңылышпасмын. Рахмат силерге.